Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, достор! Бүгүн сатууга мына ушул кара байыр кыргыз жылкы, тагыраак айтканда, кулун чыгат, достор. Негизи, достор, бул кулундун теги чаткалдын кулунунан экен, достор. Толуу чаткал, таза нукура кыргыз жылкы экен, достор. Көпчүлүгүңөр билсеңер керек, достор, Чаткал өтө тоолуу аймак, достор. Ал жак кар дагы көп жаайт, достор, эрте жаайт кар, кеч кетет. Ал жакта башка порода, Россиянын жылкысы, Европа жылкылары ал жакта жүрө албайт, достор. Ал жакта ошон үчүн аргын жылкы, эми мындайча айтканда, почти жок эз экен, достор. Основной мына ушул илгертен келаткан таза нукура кыргыз жылкылары болот, достор. Булар көпчүлүгүнөн айырмаланып, Чаткалдын кыргыз жылкылары, достор, аябай мындай чыдамдуу, бышык, өжөр жылкы болот. Эми Чаткалга жакын жашаган райондор билет, достор, ал жактын жылкылары, кара байырлары кандай болот. Ушундай негизи, достор, ушу бир аз түшүндүрмө бере кетейин дедим. Кулун ошол жактын кулуну, Чаткалдын. Баасы, достор, 62 000 сом экен. Жолун аз маз түшүп берем дейт, жакынын айттым дейт. Кулун жакса, достор, байланышка чыга бересиңер. Мына кулунду буттарын бир көрсөтөйүн, моюнун жоондугун карагыла, жаныбар. Моюнун жоондугу, көкүрөк, булардын жүндөрү дагы негедир мындай калың, өтө тыгыз, ана калың жүндөр да. Беркинде биздин өзүбүздүн кыргыз жылкыларга айырмаланып, булардын жүндөрү суюк болбойт, достор, аябай мындай тыгыз жайгашкан болот. Мындай калың, суук таш климатка ылайыкташып, ошондой өзгөрүшөт булар, достор. Маалымат ошондой, достор, тегин айттык. Анан кандай аттын, кандай бээнин баласы экенин өздөрү деле тагын билбейбиз дейт, ушу Чаткал тараптан келген дейт, достор. Турган жери азыр Аксыда, достор, данный момент. Номерлерге байланышка чыга бересиңер, биз жазып калтырып коебуз, достор. Жакшы кыргыз жылкы издегендер, достор, көрөсүңөр.